Сайттардан алынган акыркы маалыматтары менен сайтка саякат көрсөтүүсү назарыңыздарда. Бүгүн аны мен Айжамал Жубайгыз айтып берем. Саламатсыздарбы? Көрсөтүүсү уюлдук телефонуңуз аркылуу да түз көрсөңүз болот. Ал үчүн YouTube-тагы, Facebook-тагы жана Instagram-дагы баракчаларыбызды издеп бизге кошулуңуздар. Шайлоо өз убагында өтүш керек. Бул тууралуу депутат Эльвира Сурабалдиева вечерний Бишкек сайтына билдирди. Биринчиден, бул чакырылыштагы депутаттарга убактысын бир күнгө узартса дагы эч ким чыдабайт. Мен өзүм дагы ушул чакырылыштын мүчөсү болсом дагы ушул сөздү айта алам. Эл ушунчалык катуу сындап жатат жана туп-туура айтышат. Булар бир дагы сыйга жана ишенимге татыктуу эмес. Ошондуктан башка жогорку кеңештин башка чакырылышын шайлашыбыз керек. Азыр октябрда шайлоо өткөрүү акмакчылык деп айтып жаткандардын бардыгы адамдардын сезимдерин башкарып, алардын кайгы капасына коркуу жана үмүтсүздүгүнө ойноп жатышат. Кесиптештериңиз жөнүндө жаман сүйлөшүү жакшы эмес, бирок эмне үчүн алар октябрь айында гана айлыктарын таштап кетишет? Эмнеге азыр эмес? Эмне үчүн адамдардын сезимдерин ойноп, өз ыйгар муктарыңызды жаңыртууга аракет кыласыз? Концерттерди, масштабтуу укмуштуудай шоу жана оюндарды өткөрүүнүн кажети жок. Ооба, шайлоо саясий шоу биздин өлкөдө гана эмес, ар бир өлкөдө. Эми бул акчаны зарылчылыкка багыттаган, эпидемия менен күрөшкөн жакшы деп жыйынтыктады депутат. Жогорку кеңеш чукул жыйынга чакырса, мен барбайм. 6-чы чакырылыштан эл араң кутулду. Саясатчыларды бүгүн эл жакшы көрбөгөн мезгил. 6-чы чакырылыштын депутаттарын эл көрөйүн деген көзү жок деп билдирди 15 июлда депутат Алтынбек Сулайманов. Жогорку кеңештин 6-чы чакырылышынан эл араң кутулду. Каникулга эмес, сессия бүтүп кеткенден кийин дагы биз кайра жыйналабыз деген бул туура эмес. Эгер жыйын болуп калса, мен ал жыйынга барбайм. Ал жыйынга мен катышпайм. Себеп дегенде ал жыйында эч кандай чечим кабыл алынбайт. 5 жылда чечпеген маселелерди эми ушул чукул жыйында чечип коебуз дегенге мен такыр ишенбейм. Шайлоого 80 күн калды. Ушул арада шайлоо тууралуу сөз козгоо, саясий упай топтоо бул чайкоочулук деп эсептейм. Биз бүгүн элге жардам берип, апаат менен күрөшүп, пандемиядан чыгып кетиш керек, деди Алтынбек Сулайманов. Чеченистан Кыргызстанга гуманитардык жардам көрсөтөт. Чечен Республикасынын башчысы Рамзан Кадыровтун Кыргызстандын Россия Федерациясындагы элчиси Алекбек Жешенкуловко жазган катынын сүрөтү социалдык тармактарга тараган. Каттын өзүндө Чечен Республикасы бордош Кыргызстан элине калкты керектүү жеке коргоо каражаттары жана дары-дармектер менен камсыздоого жардам берүү жөнүндө чечим кабыл алды деп айтылат. Төмөнкү жеке коргоо каражаттары: коргоночу комбинезон 21900 дана, беткап 24754 дана, коргоочу көзөйнектер 5250 дана, бетке тагынган экран 10649 дана. Ошондой эле дары-дармектер катта келтирилген. Россия Федерациясына Кыргызстан элчилигинин басма сөз кызматы азырынча маалыматка комментарий бере элек. Бирок коомдук ишмер Асоль Молдокматованын айткандарына караганда, Чеченстандын лидери гуманитардык жардам көрсөтөт деген маалымат чын. Эскерте кетсек, Асоль Молдокматова бир жума мурун Рамзан Кадыровко жардам сурап кайрылган деп жазат Кыргыз Тудей сайты. Планетадагы байлыктын жарымы 26 кишинин колунда. Бириккен Улуттар Уюмунун башкы катчысы Антонина Гутерреш планетадагы байлыктын тең жарымы 26 адамдын колунда экенин Нелсон Манделаны эскерүүгө арналган лекция учурунда билдирди. Гутерреш адамдар ортосундагы теңсиздиктин күчөп жатканына көңүл бурган. Анын бир критерий катары элдин финансылык абалын мисал келтирген. Анын айтымында миллиондогон кишинин жашоо турмушу анын төрөлгөн учурунан тарта пайда болгон факторлор менен аныкталууда. Адамдардын ийгиликтүү болушу алардын жынысынан, тегинен, расасынан, майыттыгынын бар жогунан жана башка бир катар факторлордон көз каранды, деди Гутерреш. Ал пандемиядан улам өнүгүп келе жаткан өлкөлөрдүн экономикалык абалы мурдагысынан да начарлап кеткенин белгиледи. Ал өнүккөн өлкөлөр бүгүнкү күндө экономиканы колдоо үчүн триллиондогон доллар коротуп жатканын белгилеп, өнүгүп келе жаткан мамлекеттерге тикелей колдоо көрсөтүү зарыл экенин кошумчалады. Каза болгондордун ар бир бешинчиси медициналык жардамга кеч кайрылгандар. Акыркы күндөрү жоготуулар абдан көп болуп кетти. Мунун себеби жарандар медициналык жардамга кеч кайрылгандан болду, деди министрдин орун басары Мадамин Каратаев маалымат жыйында. Анын айтымында коронавирус инфекциясынан каза болгондордун ар бир бешинчиси медициналык жардамга кеч кайрылгандар. Биз жүргүзгөн анализге ылайык, өлүмдүн 20% ооруканага жаткандан кийинки биринчи же экинчи күнү болгон. Бул бейтаптардын кеч кайрылгандыгын же медициналык жардамды өз убагында ала алышпагандыгын билдирет, деди Каратаев.
Азыркы учурда да көрсөтүүбүздү түз көрсөңүз болот, ал үчүн YouTube-тагы, Facebook-тагы жана Instagram-дагы баракчаларыбызды издеп, бизге кошулуңуздар. Коронавирустан каза болгондордун саны азайып баштады. Кыргызстанда коронавирустан каза болгондордун саны азайып, тенденция жакшы нука бурула баштады. Мындай маалыматты 20 июлда Саламаттык сактоо министринин орун басары Мадамин Каратаев онлайн брифингде билдирди. Кудайга шүгүр, акыркы күндөрү коронавирус илдетинен каза болгондордун саны азайып, өлүмдүн көрсөткүч тенденциясы жакшы жака бурулуп жатат. Акыркы суткада COVID-19 инфекциясынан Бишкектен бир, Ош шаарынан бир адам каза болду. Ал эми анализдер терс болуп, пневмониядан 32 адам кайтыш болду. Биз болгон аракетте жумшап, абалды көзөмөлгө алып жатабыз, деди Каратаев. Клара Сооронкулова мамлекеттик кызматкерлерди паразиттер деп атап талкууга түштү. Конституциялык палатанын экс-судьясы Клара Сооронкулова өзүнүн соц тармактагы баракчасы аркылуу мамлекеттик кызматкерлерди паразиттер деп атады. Сооронкулова Кыргызстандагы 18 000 мамлекеттик кызматчылар кайдасыңар деп жазган. Анын бул посту талкуу жаратып жаткан учуру. Посттун алдындагы пикирлердин көпчүлүгүн мамлекеттик кызматкерлер калтырып жатышат. Алсак, мэриянын аппарат башчысы Балбак Төлөбаев: "Биз паразитпизби? Сизден мындайды күткөн эмесмин" деген пикир калтырган. Айрым адамдар: "Биз паразит эмеспиз, силер сыяктуу эле адамдарбыз. Мамлекет үчүн иштеп жатабыз" деп жазышууда. Кыргызстанда 7 кош бойлуу аял коронавирустан көз жумду. Акушер-гинекологдордун ассоциациясынын президенти профессор Арсен Аскеров коронавирус инфекциясынын кесепетинен өлкөдө канча кош бойлуу аял көз жумган боюнча суроого жооп берди. Анын айтымында Кыргызстанда коронавирус аныкталган кош бойлуулар жана жаңы көз жарган аялдар арасында өлүм катталды. Ысык Көлдө 1, Ошто 3, Безден шаардагы мекемеде 3 учур катталды. Ошондой эле жандандыруу бөлүмүндө абалы оор бейтаптар бар. Аларга интенсивдүү кам көрүү керек, бирок биз терапия канчалык деңгээлде эффективдүү экенин билбейбиз, деди ал. Адистер ири шаарларда коронавирустун экинчи толкуну болбой турганын айтышты. Күзүндө корч респиратордук вирустук инфекциялык оорулар козголот. Бирок коронавирустун жаңы түрү ага кандай салым кошо турганын азырынча баалоо мүмкүн эмес. Бул тууралуу Известия басылмасы эксперттердин айтымына таянып билдирди. Микроорганизмдер экологиясы лабораториясынын башчысынын айтымында коллективдик иммунитет иштелип чыккан шаарларда экинчи толкун болбойт. Адис берилгендей, бир вирусту жуктуруп алып ооруган адамга бир нече убакытка чейин башка инфекция илешпейт. Бирок мунун баары вируска жана бейтаптын организмине жараша болот. Буга чейин адистер коронавирустун экинчи толкуну кышында болорун божомолдошкон. Анын симптомдору корч респиратордук вирустук инфекцияларга окшош болгондуктан айырмалуу оорчулук туудурарын билдиришкен, деп жазат Спутник Кейжи. Ал эми 7-чи каналдын кабарчысы тарабынан даярдалган 5G технологиясы Кыргызстанда орнотулганбы деген материал Facebook-тагы баракчабызга жүктөлүп, талкууга алынды. Алдыда аталган материалды көрүп, ага карата жазылган пикирлер менен тааныша аласыздар. Кыргызстанда тарап жаткан оорунун себептерин жарандар башка өңүттөн карай башташты. Алардын баамында бейтаптардын массалык түрдө ооруканага түшкөн учурлары 5G интернет байланышынын таасиринде болушу ыктымал. Мындай маалыматтардан дүрбөлөңгө түшкөн эл керек болсо, алардын жайгашкан ордун издеп, тез арада чара көрүүдөн баш тартпай турушат. 5G антеннасы орнотулган жерди ким билет жана далил менен көрсөтө алат. Тез арада чара көрбөсөк, эртең кеч болуп калат. Мындай дарак бар. Ушул дарактын артында бекитилген, бекитип коюшкан мындай аппарат бар. Муну айтып атышат, пиатчынын аппараты дешип. Кандайсыңар туугандар? Ден соолуктарыңар жакшыбы? Бекөө кандай? Мен муну деген салып атканда барып сурасам, мөкө Кытай экен да, анан ар жакта переводчу бар экен, кыргыз бала келиптир, GPI бул байке, интернет жакшы тартат деген. Интернет жакшы тарткан жок. Мунун карантиндин алдында күнү түнү коюшту. Жогорку аудиодо маалым болгондой, байланышты Кытай өлкөсү орнотуп жатыптыр. Биздин байкообуз боюнча маалыматтарды коомчулукка таратып жаткандардын баракчасына катталган адамдардын саны да арбын. Алар толук ишендирүү аракетин көрүүдө. Мындан улам ар кандай пикирлердин жаралуусуна жем таштады. Айрымдары ишенип, коронавирус оорусу ушундан таркап жатканын айтып, ал гана эмес рак илдетине алып барарын да айтууга жетишти. Айрым жарандар болсо, мындай маалыматтар миф экенин белгилешет. Байке, ушундай видеолорго да ишенесизби? Өзүңүз интеллигенттүү эле билимдүү киши экенсиз.
ушундай видеолорду жайылтып элди провокация калдырып жатасыз. 5G технологиясы тууралуу маалыматты окуп, анализдеп талдап, анан оюңузду бөлүшө бериңиз. Тупой видеолорду эле көрүп ишене бербей. 5G экенде антенналарды өрттөп салып, анан такыр байланышы жок калбай эле. Ансыз деле өзү араң иштеген интернеттерибиз бар. Вот жапайычылык. Билимдүү эле чоң эле кишисиз. Бизде анын жыты да жок. Болсо деле анын бул ооруга тиешеси жок. Караңгы болбой кичине акыл эстүүрөк болгулачы. Эл толук маалыматты билбесе, анан ушундай силерге окшогон адамдар аларды паникага алып келет. 5G зыян эмес. Ден соолукка зыян де. Эгер ден соолукка зыян болсо, анда дүйнөлүк сертификация кылган организация 5G антеннага уруксат бермек беле. YouTube'та 5G зыян срочно көргүлө десе ишене бербегиле. Алар просмотрларын көбөйтүш үчүн эле видеолорду жасайт. Ал эми Кыргызстанды интернет менен камсыздаган эң чоң мобилдүү компаниянын өкүлдөрү да бул маалымат жалган экенин жарыялады. Анда жарандардын бул чакырыкка азгырылып, мобилдүү тармакты талкалоо жаңылыштык экенин айтышууда. О, эл журт, эптеп күнө кое турган бир нерсени табыш керек болуп, эми уюлдук операторлордун байланыш таратуучу техникасы калдыбы? Каяктагы 5G'ын айтып жатасыздар. Кыргызстанда бул байланыш жок. Мессенджерлер аркылуу уюлдук операторлордун базалык станцияларын, антенналарын талкалайбыз деген чакырыктар жүрүп жатыптыр. Токтоңуздар, жалган маалыматтарга ишенбеңиздер. Учурда бизди байланыш жана интернет менен камсыздап жаткан бул 2, 3 жана 4G стандарттагы байланыш. Алардын иштеп жатканына көп жыл болду. Урматтуу достор, кимдир бирөөлөрдөн 5G жөнүндө ушул жалган маалыматты угуп калсаңыздар, ал маалыматтын туура эместигин жеткирип коюңуздарды суранабыз. Деген менен бул дүрбөлөңгө салган кабарга маалыматтык технологиялар жана байланыш боюнча мамлекеттик комитети чекит койду. Анда Кыргызстанда 5G технологиясынын жабдыктары орнотулган эмес. Радио толкундар вирус таратуучу боло албасын эскертет. 5G иштеткенде адамдын саламаттыгына коркунуч болору жөнүндө лабораториялык тастыктамалар жок. Социалдык түйүндөр аркылуу тарап жаткан маалымат чындыкка адал келбейт. Радио толкундар вирустун таратуучусу боло албайт. Адамдар жаңы технологиялар тууралуу жетиштүү маалымат жоктугунан улам жалган сөздөргө ишенип, дүрбөлөңгө түшүшү мүмкүн. Санариптик гигиенаны сактап, маалыматтын булагын текшериңиздер. Натыйжада бул 5G интернеттик байланышынан элде тарап жатканы жалган маалымат болуп чыкты. Анын үстүнө фейктер гана иштегени маалым болуп, блогерлер дагы бул маалымат менен коомчулуктун көңүлүн бурууга жетишти. Аталган байланыш түйүнүн орнотууга азырынча Кыргызстандын мүмкүнчүлүгү жетпейт. Ал эми учурда Кыргызстандын калкынын 85% 3G менен 4G байланыш интернети менен 50% гана камсыз болгон. Кыргызстандын фактчекер журналисттери да текшерип көрүп, бул маалымат факт эмес, фейк экенин айтып чыгышты. Роза Ахматжан кызы, Мирзат Нуманов, 7-чи канал, Ош. Бүгүн сиздерге жеткирүүгө аракет кылган сайттагы кабарлар мына ушулар болду. Эсиңиздерге сала кетейин, 7-чи каналдын YouTube-тагы, Facebook-тагы жана Instagram-дагы баракчаларына катталууну унутпаңыздар. Эскерте кетсем, көрсөтүүбүздөгү кеткен маалыматтар 7-чи каналдын көз карашын билдирбейт. Кайрадан интернет желесиндеги жаңы маалыматтар менен бөлүшкөнчө аман туруңуздар.